Бисмиллахи рахмани рахим. Ассалому алейкум, урматтуу YouTube көрүүчүлөр, жылкы сүйүүчүлөр, достор! Биз бүгүнкү чыгарылышты ушул Ноокаттын центринен, Үчкемпир айылынан, ушул Шумбаланын өзүнөн бир келишкен көк атты көрсөткөнбүз. Алдыбызда турган ушул таза темир көктүн маалыматын силерге жеткирели. Эгерде ат жаккан болсо, Исламбектин алдагы номерлерине байланышка чыгып, соодалашып көрсөңүздөр болот, достор. Анда биз чыгарылышты баштасак. Ислам, ассаламу алейкум! Ассаламу алейкум. Ден соолук, иштер жакшы экен? Жакшы, экен. Тынчсыңбы? Секин болду. Кандай аттын маалыматын беребиз экен, бир айтып кетчи бир чекеден. Совсем күлүк нерсе. Күлүк атпы? Улагы эми тамай. Улагы тамайбы? Тамай. Бураларын кара. Бураларын сразу эле көрсөтөсүң да, көрсөтө берчи. Ислам, ошондо бул кандай ат болгон эми? Бир теги тууралуу сүйлөшпөйлүбү? Чалып жүргөн ат экен. Чабылып жүргөн. Каяктан келген теги? Папандыкы. Папанда. Улагы тамай. Улагы тамай. Жаш тууралуу айтчы анда. Жаш 6 жашар. 6 жаш. 6 жашар. 6 жашар, машалла. Мына, туугандар, көрсөңүздөр болот экен. Бою канчага чыгышы мүмкүн, Ислам? 1.60ка жакын да. 1.60ка жакын чыгып калат. 55тен жогору. 1.55тен жогору. А жаныбар, кайманатын кандай деп койдуң? Кайманат көк мончок. Көк мончок, көк мончок. Аштан көрсөтүп кой. Ола бабайды. Көрсөтүп кой. Аксакалдын аты. Мына. Жакындатып кой. Мына, аксакалдын аты экен, туугандар. Аксакалдын атын Ислам бир сатып берейин деп кызмат кылды, туугандар. Азыр сиздерге толук маалыматын жеткирели. Ислам экөөбүз, кыскасы, кызматта экенбиз, Ислам, а? Аксакалдын көк мончок деген. Көк мончок, а жаныбар. Беш бешкен болот да. Беш беш нак окшойт, Ислам, а? Породасы кандай болушу мүмкүн эми? А? Породасы? Карабайыр, таза карабайыр. Таза кыргыз жылкысы, а? Таза. А жаныбар, мына, үч аяк ат экен, үч аяк ат экен. Аксакалдын атын эми Ислам бир кызматта экен, бир катуу катуу кое бер, Ислам, ушул жерде дагы бир. Жерде. Буроолорун көрсөт, буроолорун көрсөт. Кое берем, Ислам, бир катуу кое берем. Ислам, катуу эле кое берер. Мына, узатпа. Узатып кое бергин, Ислам. Бирок түшүп калба да, өзүң зорго кетти азыр үстүндө. Дагы бир кое бер. Мына, буну кечке чапсаң да боло берет экен, Ислам. А, беш нак беш бешке чапсаң да. Мына, кечке чапсаң да чарчабайт деген. Ден соолугу жакшыбы? Сапсın зың. Сасын деген ат дагы бир чыгып калыптыр анда. Анда көкүрөк омураларына карасаңыз. Ана, көкүрөк омура. Машалла. Көк мончок. Кайманатындагы көк тулпардын сиздерге баасын айтабыз. Канча дейт? Ислам канча дейт? Сиздерге. Карап тур. Осунда. Абы көрүп атат. Ат экен, э. Ат экен амач. Бастырчы дагы аркалар. Машалла. Мына. Мына, туугандар. Осунда да гидир алке. Буроолор жакшы экен, а? Баасын айтайын, Ислам, бир келиштирип. 2600 доллар баасы. 2600 доллар. Айтылган баасынан кем болобу, сөзсүз түрдө. Соодалашып көрөсүздөр анда. Сен номериңди калтырабыз, а? Ооба. Сен номериңди калтырабыз. Аксакалга бир жакшы кылып сатып берем атты. Аксакалга бир кызмат кылайлы. Аксакалга бир кызмат. Аксакал кармаган. Ошо кулундугунан ошо бабай кармаган, жай аксакал, аксакал кармаган. Аксакалды. Так. Буроолор.